Тажиктер нейтральный зонага келатат мынакей. Бери такталбаган аймакка келатат мынакей эки тажик. Эч кандай уруксат сураган жок, эч нерсе деген жок бизге. Бүгүн эртең менен саат 8дер чамасында Баткен району Булак Башы жергесинде эки мамлекеттин чек арачыларынын ортосунда ок атуулар катталды. Ошол эле замат мен өлкө башчысына маалымат берип, тапшырма алгандан кийин Баткен областындагы чек арачылардын жана күч структураларынын жетекчилерин окуя болгон жерге жибердим. Азыркы учурда эки областтын күч органдарынын жана укук коргоо органдарынын жетекчилери Булак Башы жергесине чыгып кетишти. Мен Тажик мамлекетинин Согди областынын губернатору Ражаб Ахмадзада менен сүйлөшүп, азыркы учурда ушул жерде биз жолугуша турган болуп сүйлөштүк. Ок атуулар убактысы менен чыгып кетип жатат, бирок азыр күч структуралары жеткенден кийин баарын биз жөнгө сала.